Мага көпчүлүк келген суроолордун бири: жайкысын только солнцезащитный крем колдонсо болобу же болбосо күндүзгү крем колдонбой эле дневной кремдин ордуна колдонсо болобу деген суроо да. Эгерде сиздерде бетиңиздерде проблема жок болсо, бетиңиздер өзүңүздөр каалагандай болсо, ушул солнцезащитный кремди күндүзгү кремдин ордуна колдонсоңуздар болот. Ал эми эгерде бетиңиздерде бырыш бар болсо же болбосо сиздерди ойлондурган тактар, сепкилдер жана угрилер, беттин проблемасы болгон ошондой проблемаларыңыздар бар болсо, анда сөзсүз түрдө ушул солнцезащитный кремдин алдынан күндүзгү кремди колдонуш керек. Мен дагы учурда азыр коллаген сериясынын күндүзгү кремин колдоном, анткени ушул менин өзүмдүн жашыма ылайыктуу жана мен ошол өзүмдүн бырыштарды алдын алуу максатында. Бизде өтө сонун ушул солнцезащитный кремдин алдынан жеңил отурган флюидный формуладагы жеңил кремдер бар, ошолорду сиздерге сунуштамакчымын. Кантип, каяктан алуу боюнча мага шапка профилдеги номерге жазыңыздар.